Биздин өз үстүн турмуштук бай тажрыйбабызда мамлекет куруу мыйзамдуулук бар беле дегенде ошондон эки ооз сөз айтайын. Мисалы, миң жыл илгери Жусуп Абдрахман, Жусуп Баласагын жазган кут билими бар. Ошол жерде бүгүнкү күнгө чейин биз кут билим деп эле айтып келебиз. Чындап келгенде түпкү аталышында ал кут билим эмес, кут атку билик деген сөз. Кут алып келүүчү бийлик деген сөз. Бул чыгарманы тереңинен узун туурасынан окуп изилдеген адам кадимки мамлекеттүүлүктүн негиздери жөнүндөгү чыгарма экен баарыбыз билебиз. Мына агай турат. Мына ошол жерде негизги мамлекеттүүлүктүн төрт эле түркүгү айтылат. Биринчиси адилеттүүлүк. Бул падышага тиешелүү. Падыша. Адилет болуш керек. Адилеттүүлүктүн принцибинин негизинде гана башкарыш керек. Бул бир. Экинчи, мисалы Хас Кажип жөнүндө сөз болуп атат, дөөлөт дейт. Айт олдун айт олдун. Бул азыркы замандын талабын айтсак, бул аппарат, көз аппарат. Ал дөөлөттүү болуш керек. Ал ар тарапты өнүккөн, бир нерсени көзгө илбей унутуп калып, аны эске албай калган турбайбызбы деп бир бас баягы жаза баскан жерде экинчи, үчүнчү ирет кайталап отурган болбош керек ал жерде. Баардык стратегиялык, идеологиялык негизде баары ойлонуп, тастыкталып, такталган иштер болуш керек. Анан не дагы эки түркүк бар ал жерде ханиеттүүлүк менен акыл, акылмандык. Мына ошол жерде бул мамлекеттик кызматкер кандай болот дегенде эки гана түшүнүк формасы. Негизгиси. Бул биринчиси ханиет, экинчиси акыл. Акыл бул эмне? Бул билим, илим, билим берүү жана башка тең. Интеллект. Мына асыр ошо басым кызык. Экинчи ханиеттүүлүк деген бул адамдын ички жан дүйнөсүнүн адамдык касиетин өстүрө турган, калыпка сала турган нерсе. Барга көппө, жокко чөккө деген түшүнүк да. Аны бүгүнкү күндө кайсы тармак ошого жооп берет? Бул маданият министрлиги. Бүгүнкү күндө адамды калыптап, мамлекетти өстүрүп, өнүктүрүү жолуна сала турган эң жоопкерчиликтүү эки тармак болуш керек. Ал билим менен маданият. Мына ушул эки тармак мамлекеттин артыкчылыктуу тармактары болмоюнча бизде коомдо адамдык аң сезим, билим деңгээли, адамгерчилик сапаттары эч качан алдыга чыкпайт.